Урматтуу дыйкандар, үрөн тазалоо процесси бул эң маанилүү этаптардын бири болуп саналат. Азыркы учурда үрөнчүлүк чарбаларда жаздык үрөндөрдү тазалоо иштери жүргүзүлүп жатат. Тазаланган үрөндөр биологиялык жактан толук болгондуктан, тез жана бир калыпта өнүп чыгат. Мындан кийинки маанилүү жана милдеттүү этап бул үрөндүн сапатын жана себүүгө жарактуулугун жана стандартка шайкештүүлүгүн текшерүү этабы болуп саналат. Үрөн алгач чуңкурга төгүлгөндөн кийин тазалоочу аппаратка көтөрүлөт. Ал жакта саман, таштандылар жана башка ири аралашмалар бөлүнүп чыгат. Андан кийин үрөн барабанга түшүп, майдаланган жана жарым дандардан тазаланат. Эң соң аба агым аркылуу толук бышпаган, ичи бош жеңил дандардан арылтылып, натыйжада таза жана сапаттуу үрөн трейлерге төгүлөт. Сертификатталган үрөн үрөндүн сапатынын кепилдиги болуп саналат. Бул үчүн айыл чарба өсүмдүктөрүн жана багбанчылыкты экспертизалоо боюнча департаменттин адистери аркылуу үрөндүк материалдын сорттук жана түрдүк тазалыгы, өсүмдүктөрдүн типтүүлүгү жана башка көрсөткүчтөрү талаа инспекциясы аркылуу талаа шарттарында аныкталса, ал эми лабораторияда атайын ыкмалар колдонулуп, себүү сапатын текшерүү үчүн толук анализден өткөрүлүп, үрөндүн өсүү кубаттуулугу, өнүмдүүлүгү, тазалыгы, нымдуулугу, 1000 даана үрөндүн салмагы сыяктуу көрсөткүчтөр бааланат. Урматтуу дыйкандар, үрөндү тазалоо процесси бул үрөндөрдү сертификаттоонун негизги этабы болуп саналат. Ошондуктан сиздерди таза, сертификатталган үрөндөрдү алууга чакырабыз.